Премьер-министр болуп жаңы дайындалган Улукбек Марипов Кыргызстанда бир ай бою 5600 каражат менен жашоого болот деп билдирди. Ал мындай ойду Жогорку Кеңештин пленардык жыйынында депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып айтты. Өлкө жарандары бир айдын ичинде канча акча каражат коротот? Шаардыктардын жообун угабыз. Өздөрү жашап көрүшсүн, жашап көрүшсүн. Көрүшсө анан кийин билишет да жашаса болобу же болбойбу деп. Минимум средний баан чыгарсам где-то 20-25 теш кетет да. Это в среднем. Мен бир айга кетет жакшы эле бир 10-15 миң сомдой. Бир ай бою жашаса экономдосо болот болуш керек. Жетет, студенттер үчүн жетет негизи. Бир айга примерно 5-6 эле кортом мен. Бир айга минимум бир 8-9 миң кетет го. 5 миң жетпей калат, там коммунальный услуга эле болуп калат го. Ну эми адамдын өзүнө зависит эт да канча коротсо. Ну мен үчүн где-то бир айына 10-15 минут. То есть 15 миң сомдой корошу мүмкүн да, минимум, это минимум. А так 5 миңге билбейм ким жашай алат. 5 миңге жашай албайт эч ким. Жашаш оор. Где-то бир 10-15 миң сомго жашаса болот. А так 5 миңге кеширип коюңуз. Жашоо кыйын. Сиз канча коротасыз? Мен балдарым, аялым, апам менен бир 12-13 миң сом короп кетет. Коммунальный услуги, квартира, квартира болуп. Ошо менен. Что баары баа өсүп атпайбы күндөн күнгө. Страшно өсүп атат. Баардык жер кымбатчылыкта. Кайдан жетет? Негизи кыргыздын генетикасын сакташ үчүн нормально тамактаныш керек да. Балдарды нормально тамактаныш керек. Билим алыш керек, баарын тарбиялаш керек. Момундай транспортторго түшүш керек. Маскалардан канчаны кетириш керек? 2 саатта бирден кетиресиң мисалы момундан күнүнө. Кайдан жетет? Ал жогорку кеңеште элди билишпейт да алар. Алар көздөрү май баскан отурушуп. Бекер тамак, бекер эмес. Сүйлөгөнү да билишпейт. Аларга деги жардамчылар жасап берет көп болсо. Ошолор анан депутат. Жалаң продуктага кетсе 10-15 миңден тегерек болот. Ага чейин жетпейт. Андан сырткары дагы чандар бар. Жалаң тамак ашка десе, анда дагы жетпейт. Жетпейт. Ой, пускай они сами так поживут, я посмотрю. Чашап көргүлө. Доширак, там Кока-Кола, вода, все. Наверное, ему должно быть стыдно. Я думаю, ну, здравомыслящий человек на 5000, ну, я не знаю, да, вот, а 5000, если у него есть еще дети, ну, как жить? Вы со мной согласны? Вот как жить? Кишни, удай нам, ох, так чуть-чуть. Посмотрите примеры, чтобы просто телефон купить, да, самый средненький, да, вот каждый хочет, ну, по-человечески жить. Ну, он стоит, наверное, БУ 5000, правильно? А чтобы их прокормить, среди них есть студенты, ну, в школу ходят. Но чтобы человек просто поехал в школу сейчас, ему надо в день дать 100 сомов. Это дорога, чтобы он мог какую-то булочку купить. Это я уже не говорю про обед, просто там две самсы, да. Перекус, там, булочку, ему 100 сом надо дать. Ну, и я вот, получая как энную сумму, я знаю, что и этого не хватает. Да, я с вами согласен, что, например, сколько бы денег ни давали, этого мало. Ну, 5000, это, ну, я не знаю, я не судья, Бог судья, да, Бог пусть рассудит, кому это хватит. Майна, юно, балачаканга карайтта. Бала чакан үй бүлөң семьяң көп болсо көбүрөөк акча кетет. Жашаса болот, бирок эмнеге болбойт экен? Кантип жетпесе болот? Жакшылап экономдоп дейм, карайт да. Семья көп болсо жетпейт 5600. Айыл жергесине жеткизсе болот. Себеби ашаарда жеткизиш кыйын го. Баскан турган түлү акча да азыр. Кайсыл жака бассаң деле ошо. Төмөнкү пайыздагы айлык маянасын алгандарга өтө эле кыйын да. Балдарына аларды садикке бериш керек, аларды окутуш керек, мектеп каражаттарын алыш керек, тамак аш алыш керек, анан өздөрүнө да бир кийим кеч алыш керек дегендей. Анан ошонун баардыгына 5600 жетпейт го. Булар только ненормальный киши ушинтип айтат, который жашоону билбеген. Жашоону билбеген. Тем более карапайым элдин. Болбойт, конечно, 5600 сомго эптеп-септеп курсаң тойгузуп жашай берсе болот. А башка дагы эмелер бар да.